Мына ошентип ызгардуу кыштын соңку күндөрү десем жаңылышпаймын. Алдыда биз күткөн сулуу жаз мезгили дагы келип калды. Баардыгыңыздарды кутмандуу кечиңиздер менен. Бул ЛТР подкаст. Бүгүнкү подкаст абдан кызыктуу көзөрмөндөргө бай болот. Анткени кыргыз тасмасында жаңы жүз, жаңы ысым пайда болду. Ал албетте баардыгыбызга белгилүү болгондой блогер жана актриса Айдай Шабданова. Бүгүн бизде конокто. Саламатсызбы? Саламатсызбы. Мына ушундай көзөрмөндөрдү көрүшүп жатканыма абдан кубанычтамын. Анткени бүгүнкү күндө чындыгында кыргыз тасмасында бир эң сонун өзүңдүн образдарың менен көрүүчүлөрдүн бир көңүлүнө жакшы маанай тартуулап жаткан учуруң. Айдай, менимче бул жолу кандай башталды? Негизи актерский жактагыбы. Бул же клипте тартылып жүрүп анан ошол клип алып келдиби киного сени? Жок, мен негизи эле клиптерди көп тартыла бербейм. Мындай 15 жашта, 16 жашта тартылгам биринчи жолу клипке. Ошо киного өзүм Балчан 2 тасмасына келип калдым. Бул менин дебютум болду. Кандайча келип калдың ооба? Же менен режиссерлор, продюсерлер негизи мен ТикТоктон байкашыптыр. Ушу мимикаң жакшы иштейт экен, талантың бар экен, келип бир ойноп кетпейсиңби деп мага роль беришкен. Ал Каныкей медсестра ошо эмелерде санчастьта отурган. Мага ушул роль аябай эле жакшы жолумду ачып берди деп айта алам. Анткени ошондон кийин көп сунуштар келип баштады. Жакшы аткарат экенсиң, мындай чыныгы ойнойт экенсиң, без какого-то фальш жок депчи. Ошондой эле келип калдым. Азыр кайсыл жаңы тасма чыкса эле дароо сен болуп атасың да. Ошондо бул жерде баягы чын эле актрисалардай болуп, чын эле ролго кирип ойной алгандыгыңан кабар береби же сенин оюңча баягы буга чейин Инстаграмда, ТикТокто өзүң баягы актуалдуулугуңду жоготпой баягы белгилүү болуп калбадыңбы же ошонун эсебинен деп ойлойсуңбу? Менимче ушу биринчи жана экинчи тасмам ошол себептен эле мен чакырыштуу болуш керек. Анткени өзүмдүн атым бар да, бренд. Айдай Шабданованын көрүүчүлөрү көп, ошолордо тасманы көрүшөт деген ойдо да. Ушул 3-чү, 4-чү тасмам, акыркы тасмам Каражаным болду. Аябай популярный болуп, адамдарга аябай жагып, ошо чоң мундагы эме эжелер мага айтып атты, аябай жакшы ойноп турсуң Айзадан. Ай, сенден мен өзүмдү көрдүм депчи. Чыныгы жакшы аткарып турсуң, молодец деп. Каякта жүрбөсөм ушинтип айтышат да. Демек эң популярдуулукту алып келген бул Каражанын тасмасы. Ооба, ошентип айтсам болот. Гонорарды көп алып келген тасмачы? Азырынча бардык тасмаларым бир эле гонорар болот, бирок Каражандан кийин көтөрдүм. Абдан жакшы. Мына ушул Каражан тасмасында дагы баягы көрүүчүлөр менен да жолугуп атпадыңарбы? Анан кандай сөздөрдү айтып атышты? Чын эле сонун ойноп турсуң бул жерде. Чыныгы жашоодо мына ушундай көзөрмөндөр болду эле өзүңдө? Ооба, менде да эмес, көп эле адамдарда, айымдарда болуптур. Элүүгө келип калган эжелер да келип алып мага, мен да жашоомдо ошондогун өзүмдү көрдүм. Анткени бул тасма жөн эле үй бүлө жөнүндө эмес да, аякта көп нерселер козголот да, мындай ошо кайнененин көз карашы, келиндин, анан баласын, күйөөсүн ушу көз караштары мындай айтылып турат да, көрсөтүлүп турат. Анан мен жашоомдо да ушундай болгон негизи. Что скрывать, да? Ооба да. Айтмакчы, мына ушундай убакытты, ушундай учурларды өткөрүп аткан замандаштар болсо эмне деп айтат элең? Ушундай келиндер болуп атса, мына жолдошу Каражанымды көрүп койгула деп. Оюңар өзгөрүлүп калат, чындап эле. Анткени келин эмне деп ойлоп атканын кайнене биле албайт. Анткени бул келин жаңы эле келген үй бүлөгө бир инсан дейм. Кызганат. Баары бир болот. Анткени мен да баламды өстүрүп атам. Азыр эле кызганып баштадым, кичинекей болсо дагы аял болсо, бул кетип калат да депчи. Бирок сепарация баары бир болуш керек. Чоң эле мундагы адамдар ойлонуш керек. Анткени бүттү, балаң чоңойду, кой бериш керек. Ал өзүнүн үй бүлөсүн өзү эметиш керек, куруш керек. Бүттү, силердин милдетиңер аткарылды, чоңойттуңар, бактыңар, өстүрдүңөр. Эми бул өз жолун уланыш керек. Сага мына ушундай менин башыман ушул окуя өтүп жатат, эмне кылсам болот деген кыздар кайрылдыбы? Ооба,
бул кинодон эмес эле, негизи андан Жашоодо. мурун эле кайрылып атышкан. Ушундай болуп атат, мен үй бүлөмдө кандай кылсам болот, кандай совет бере аласыңар деп мага жазышат, азыр деле жазышат. Мурун ушу убактым болгондо сүйлөшүп калчумун өзүмдүн эме катталуучулар менен, кыздар менен. Мен да советтер берчүмүн, мындай кылып көрбөйсүңбү, дегендей кылып көрбөйсүңбү, сабырың болуш керек, үй бүлөдө бул жөн эле алып, мага жаккан жок бул жашоо деп айта албайсың аяктан. Саму себя нужно перебороть, да, мындай орусча айткандачы. Анан өзгөрүлүш керек адам үчүн. Эгерде сүйсөң, өзгөрөсүң. Ал надо, он должен подстраиваться под тебя, анан сен дагы должна подстраиваться, да. Менин оюм, жеке оюм ошол. Эмнеден улам пайда болуптур, мындай кызыгып сурадыңбы? Азыр чын эле ушундай окуялар көп да. Негизи сценарийин сурап көрдүңбү? Ооба, негизи бул тасманы тартылып атканда, жок, жаңы баштап атканда ошо ойлоп, алар вообще башка кино жөнүндө тартышмак экен. Анан отуруп, маменькин сыночектер аябай эле көп го, Кыргызстанда деп атпайбы, Кыргызстанда эмес, СНГда деп башташыптыр да, ошо Чебер продакшнда балдар. Анан келгиле ошондой кино тартабыз. Чындап эле мындай кино тарткан эмес эч ким. Кайнене келин тарткан, а именно вот баласы менен мамасынын бир связин эч ким тарткан эмес деп. Ооба. Келге тартабыз деп, анан бирөөнүн эмесин өзүнүн жашоосунан алышат, ошо сценаристтерчи. Үй бүлөдө ушундай кызганыч болот деп. Мындан сурашат, дегенен сурашат, ошону чогултушат да сценарийди. Ушинтип жаралып калыптыр. Бул тасманы биз 2 жумада тарттык да монтаж кылдык. Бул өтө тез, бат. Анткени кино негизи эле 1 айдан көбүрөөк тартылат да. Ооба. Бул тартып атканда да биз деген 1 сутка тартып аткан күндөр да болот да, 24 саат. Мен үйгө барбай ошол жакта калып, тартылып, өтө бат. Чындап эле мен таң калдым, ушунта кино тартасыңар десем, биз ушинтип тартабыз деп койду Азамат байкем. Ой, молодец. Күттүң беле ушундай болот деп? Жок, чындап эле тартылып атканда. 2 жумада тартылса, өзүң түшүнбөй эле тартылып калып турбайсың эле? Анан сценарийди окуганда да башкача, ойногондо башкача, көргөн башкача экен да. Мен ойноп атканда, блин, моягын туура эмес ойноп койдум окшойт, мынтип ойносом болмок экен деп болот экен да, актерскийчи. Анан кийин көргөндөн кийин ойлогом, ушундай болду беле, чындап аябай сонун кадрлар болуптур. Чындап эле мындай жүрөккө тийчүү сөздөр да болуптур. Мага жакты. Чындап эле бул тасма азыр менин оюмча 1-орунда. Ооба, 1-орунда баратат. Анан көпчүлүк чын эле абдан жакшы кабыл алып атат дегендей, анан көрөрмандарың кандай кабыл алышты? Аябай жакшы эле кабыл алышты. Мени Айзада деп эле көрөт азыр. Айдай эмес, унутуп калды Айдайды. Сен Айзадасыңбы? Мен Айзада эмесмин. Айдаймын десе, жокчу, кара жанындагычы деп. Биз деген ушу показ менен Караколго барганбыз. Анан Түпкө да барганбыз. Түп билесиңер да, өзү кичинекей. Кинотеатр жаңы эле салыныптыр ал жакта. Анан бизди чакырышканда ушу 1 болуп, силердин киноңорду көрсөтөлүк деп. Ушу жолубузду ачып бериңиз деп ушун чакырышты бизди, балдарды, кыздарды. Анан биз балдар менен барып ойлогом, аз эле киши келет болуш керек, анан жаш муун, анткени мен аудиториям негизи эле ошондой да, жаштар. Көрсө жок, улуулар эле келиптир. Мына сен рекламаңдан көрүп келдик, Инстаграмың бери көрөйүн, подписка кылайын деп, ушу чоң эле эжелер менин бетимен өп, монтип кучакташып, аябай мындай жүрөккө жылуу болду да, мындай. Өзүмдү кичинекей кыз сезип эле, рахмат деп эле. Чындап эле жакшы кабыл алышты. Ушу чоңдор дагы мен таң калдым чындап. Анан ошол кинодон кийин дагы арт артынан кинолорго тартылып, азыр кайсыл киного барбайын, мына ушул башкы ролдо аткарып атасың. Демек, бүгүнкү күндө баягы мына ушул жаш актрисалардан номер 1 деп койсок да болот, Рахмат. Абдан жакшы. Деги эле кыялың беле бул? Кичинекей кезде ооба, кыялдончумун. Ушу медиа негизи эле жакта иштейм, өнүгөйүн деген ойлор бар болчу менде. Кичинекей кезде ушу актриса, певица, модель болгум келчү да. Анан өзүнөн өзү эле болот экен, аябай ошого эметсең, кыялдансаң, ошо кыялдар орундалат экен да, чындап эле. Каалооң күч болсо, ооба, анан нужно стремление, жөн эле отуруп алып, алма буш оозума түштү десе да болбойт. Мен дагы муга көп эле нерселерди кылдым ушул даражага жетиш үчүнчү, жөн эле отуруп алып, эч ким алып келген жок под тарелочку. Мен да барып, адамдар менен туура сүйлөшүп,
мамиле куруш керек туура. ооба Ушу жакшы мамиледе жүрүш керек. Ошону билип калдым да. актрисалар менен иштешип атасың, баягы кыргыз элине белгилүү дегендей, алардан кандай нерселерди алып атасың? Ушу Каражан тасмасында тартылып атканда мен Аскат Сулайманов актер менен ойнодум. Анан баары бир профессиональный актер, анан жаңы чыгып аткан актердун оюну эки бөлөк да. Ал ойноп атканда үйдө жүргөндө эле ойной берет да, баштадыкпы кел депчи. А мен азыр камера каякта деп монтип карап, кичине текстти жаттап алайынчы деген болот да. Азырынча жаңы эле баштап атпаймынбы. Ооба да. Тем более мен театрда окуган эмесмин да, аткарган эмесмин. Жөндөн жөн эле болуп кетти бул. Анан кийин Аскат байке айтты, сен талантың бар экен. Сен өнүгүп өсө берсең, сен мондай даражага жетесиң. Мен сенин кезиңде мынтип ойноп алган эмесмин деп айтты да мага. Мен дагы сүрдөп эле монтип атчумун, сен молодец экенсиң деп мага айтты. Ошо сөздөрүм аябай жылуу, мен жылуу кабыл алдым да. Ай, рахмат, чындап эле мне нужно куда расти деп ойлор кетти. Курстарга жазылсамбы деген ойлор кетти да. Ошондо мен өзүмдү актриса катары кабыл алып баштадым. Ошо сөздөрдөн кийинчи. До этого бул как хобби, сунуштар келсе тартылып коем деген ойлор болчу. Азыр хочется уже как-то профессионально в этом направлении иштегенчи. Билим алайын деп таткан турбайсың, абдан жакшы. Кино бул чын эле кыйноо деп коет го. Анан баягы биз 3 мүнөттүк мисалы көрсөтүү сюжет деп коебуз, тартыш үчүн эле абдан кыйын да. Анан кинону айтпай эле коелу. Кандай нерсе? Кээде кыйналганда жөн эле коеюн, же болбосо сенин кичинекей балаң бар экенин билебиз, ага көңүл бөлө албай, өзүңдү күнөөлүү сезип калганда учурлар болсо керек. Ооба, андай учурлар да болгон. Анткени тасманын баары Бишкекте тартыла бербейт. Барып Кантта тартасың, Кара-Балтада тартасың. Бир тасманы биз деген Таластан тартканбыз 3 күн. Балаңды сагынасың, куса болосуң, баары бир маякта эме болот да, винишь себя. Мен жаман эме окшоймун деп күнөөлүү сезип эле, балам тамак жеп туруп эмне кылып атат деп ойлор кетет. Конечно, это сбивает с работы, бирок аякта канча адам иштеп атат. Анан мен ушинтип ойлоп атам деп эле иштебей койсоң да болбойт, аткарбай койсоң да болбойт. Бул чоң эме да, жоопкерчилик. Анткени ушул жоопкерчиликти башка адамдардан да эметесиң да, мынтип. Оператор канча саат турат. Анан кийин аякта крафт бар, кечке чай алып келет, муну ичесиң, дини ичесиң, мустаган үшүгөн жоксуңбу деп администрация ишилсе аябай көп эле адамдар иштейт аякта. Анан ошо жоопкерчиликти көтөрүш керек, алып барыш керек. Ошон үчүн андай деле көп ойлор болгон эмес менде. Эмне кылам муну депчи. Анткени мен деле аябай ответственный адаммын деп коем. Ушул нерсени кыялданып жетсем анан кантип айтам деп койсуң. Кичинекей чактан тайненин колунда өсүп жүрсүң, чоң эненин колунда. Мен негизи эле үй бүлөдө аябай эле эрке кызмын. Чын айтайын, тайненин колунда өскөндөн кийин кемпирлер ушундай го. Мен эле кылам, ай отура берчи, ай тамак же, ай муну үтүктөп койдум деп ушу эрке өстүрүп салган да меничи. Эркелигиң жашоо турмушка мындай кедергисин тийгизген жокпу, терс таасирин? Тийгизген деле жок дейм, анткени мынтип үйдөн эркелесең болот, анан эшикке чыккандан кийин адамдар кантип эркелейсиң анда. Демек баары калат дечи. Ооба, үйдө баары калат. Анан ушу тайнем, мамам кичинекей кезинде аябай колдошту мени. Ушу медиа жашоосуна, шоу бизнеске кирсин деп ар кандай кружокторго алып барып, анан мен дагы эме Баластан телеканалында көп жүрүп калдым. Ал жакта дагы ар кандай выступленияга мени алып барып атышты. Тайнемдай кийимдерин тигип, өзү эме машинкасы бар болчу, эски, бирок ошого отуруп тигип, чачымды кылып, мурун еще лак көп деле аябай популярный эмес болчу го. Анан кичинекей кезинде сахарды алып, аны менен кылып, ишелсе укмуш менен даярдап, ошонун баарын эстеп алып аябай эметем да. Ошо ата-энем үчүн эле мен ушундай деңгээлге жетип атам депчи. Сен өзүң жапжаштыруу эле чын эле энесиң. Мына ушул энелик сезимдер тууралуу да сүйлөшөлү. Мына ушул чыгармачылыктан сырткары балаңа убакыт бөлүп, тарбиялашканга, чоңойтушканга, карашканга ким жардамчы болот сага? Ата-энем аябай жардам беришет. Мен ушу съемка, жумуштарга кеткенде карап берип турушат. Тамагын берип, мени ушинтип жакшынака өстүргөндөн кийин менин баламды деле ушинтип жакшынака эле өстүрүшөт деген ойдомун мен. Анан кийин канчага чыкты?
балам 2,5 чыкты. Азыр кичинекей. Менин оюмда до сих пор кичинекей эле бала. Бала багууда эмнеден кыйналдың, эне болууда? Жалгыз өстүрүп атасың дегендей, анан кээде билинип кетпейби атанын жоктугу, кандай учурларда сезип каласың өзүңдү? Кээ бирде болот, бирок азырынча андай деле сезген жокмун, анткени Билинбейт деле. мен деле мен да ата энем 2 жолго түшкөн да, мен деле ошентип чоңойгом да, мамамдын колунда. Анан мага деле билинген эмес, бөлөк өскөн жокмун деп, атанын мээрими мага жетишпей калды деген деле жокмун. Ушинтип жашоодо, турмушта ушундай болот экен. Мен биринчи ажырашкан адам эмесмин, кыз эмесмин. Анан папасы менен жолугуп турат, жардам берет, ал дагы ошол себеп менен аябай деле байкаган жок окшойбуз да, биз ушу атанын мээрими жетпей атканынчы. Сыртынан караганда кинодон дагы абдан бир назик айымдардын образын чагылдырып атпайсыңбы? Чыныгы жашоо менен мына ушул образ окшош элеби же чыныгы жашоодо айдай такыр башкача кызбы? Чыныгы жашоодо мен мындай аябай мягкий эмесмин, чындап айтсам. Менде ошо эркектин мүнөздөрү да бар. Стерва деп айтпайм өзүмдү дейм, бирок ушундай көкпеттигим бар деп атпаймынбы? Өзүмдүкүн бербейм, сөзүмдү бербейм. Мен ушинтип ойлоп атсам, мен ошону кылам депчи. Анан ушу акча колума келип калып, иштеп, ошонун баарын кылып аткандан кийин ушу өзүмдү үй бүлөдө да кичине эркек сезем да, баары бир чынтип. Көбү менден совет сурайт, айдай моундай кылсак кандай болот деп. Мен да айтам, менден сурагыла. Я приму решение депчи. Мен менен эметкиле. Бул демек мен ойлоп калдым, бул жоңона образ экен, бул назиктик, сырткы. Но баары эле айтат, ты очень мягкая депчи. Потому что мен өзүмдү со стороны билбейм да. Мен ойлоп жүрөм да, мен ушундай болуш керекмин депчи. А со стороны мага жок, сен аябай назик кызсың, ты мягкая очень, сен ранимаясың, сен сөз көтөрө албайсың деп ушинтип айтышат да. Ты вот реально девочка деп. А менин оюмча, мен такыр башкамын деп жүрөм. Билбейм. Жакындар билет деп кой. Абдан жакшы. Айдай айтсаң, мына ушул кино жаатына келе турган болсок, деги эле учурда сенин оюңду же болбосо сен кимдин образын алып чыккың келип жүрөт, же кандай темада кино тартылса деп ойлонуп жүрөсүң? Ушу мен таптакыр башка амплуада ойноп көргүм келип атат. Башка бир такыр окшошпогон образга, анткени мен образдарым карап көрсөм окшош экен да бири-бирине. Обычная девушка, жөнөкөй кыз, мынтип көп сүйлөбөгөн, деп эле күлүп жүргөн, баарына макул болгон кыз экен. А мен ушул бир ужас темасында, ужастикте, триллерде тартылгым келет да, детектив. Мындай детективде, например, милицияда иштеген айым характери мондай болот го? Жок депчи. Ошондой бир ролду ойногум келип атат. Анткени кечке бир образды кармап жүрө берсең, баары ассоциация ошондой болуп калат да. А бул ошондой эле ойноп атат депчи. Анан кечке мындай такыр башка образдар жаратсаң, адамдар, ана разносторонняя, көп оказывается таланттары бар экен депчи. Ушинтип айтышат. Пока сунуштар түшүп атат, мен азыр караштырып жүрөм. Кайсынысын. Анткени кечке эме ар кайсы тасмага тартылып берсең, эме актуальностун кетип калат. Бул кайра эле тартылып атат. Надоело уже депчи. Азырынча ушу кичине коркуп атам. Анткени туура эмес тасмага тартылып алсаң бүттү. Это может быть проигрышым. И карьераң ошо менен бүтүп калышы мүмкүн. Мен айткан жокмун, агама чоң эле бир актерлор айтып атат да, Аскат Байке, Талайкан жээлери баары айтып аткан, сен эме сак бол, аккуратно, жакшылап кара, биз менен эме депчи, сүйлөш, кеңеш деп ушинтип айтып атышты. Азырынча мен мен карап жүрөм. Мына ушундай сунуштар түшкөндө сен ким менен чын эле бөлүшүп, мамаң мененби же ким менен совет сурап, туура эле кылып атамбы, ушундай болуп атат деп ким менен мындай сырдашып сүйлөшөсүң? Мамам менен, эң биринчи мамама айтам, ушундай болуптур, кандай ойлойсуз деп. Бирок мамам бул сферада жүрбөгөн адам да, ал билбеши мүмкүн. Тартылыр деп айтышы мүмкүн, а мен баары бир коркуп берем да. Эгерде болбой калсачы, эгерде я не смогу деп.
Анан барып мен режиссерлор менен сүйлөшөм, продюсерлер менен сүйлөшөм, ушу ким менен иштешкен ошо адамдар менен жакшы мамиледемин, кандай деп ойлойсуңар деп. Бирок ошол жактан да ойлоп калам да, а может алар жок деп коет, алардын киносу эмес. ооба. Ошондон да мынтип анан эң акыркы өзүм эле чечим кылам да. Мындай жүрөгүм эмне каалап атса, интуициям күчтүү негизи эле. Мындай жакшы болуп кетет деген интуиция болсо, анда все, мен ошого тартылам. Жашоодо кимдер менен баягы жакын досторуң барбы? Курбу кыздарым аябай эле аз. Можно сказать, көп подружка эмес, знакомыйлар көп. Курбу кыздар негизи эле аз болгон жакшы дейм, анткени аябай көп мындай Санта-Барбара болуп кетет да ал жакта, сөз ташып, мындай. Андан мен алысмын негизи эле, жаман көрөм сөз ташыган адамдарды. Мен да үйдөн айтам, сөз ташыбагыла, биздин үйдө эмне болуп атканда эч кимге ташыбагыла депчи. Бул бизде калыш керек. Анан бирөөнү сынап атса да, эмне аласыңар сынап деп айтам да, бул өзүнүн жашоосу дейт да, ее решение деп, кыла берсиң деп. Эмне аласыңар башыңарды оорутуп деп. Ушундай болуп калган да, меники билбейм, мурун андай эмес болчумун. Именно балам төрөлгөндөн кийин көп эметип калдым да, көңүл бурбай андай нерселерге мынтип. Анткени бул энергияны кетирет. Мен эмне кылам ал энергияны кетирип алып, башка жака кетирсем жакшыраак болот дейм да. Атаандаштыктар байкалбай элеби сага өзүңө окшогон жаш актрисалардын арасында? Жок, конкурент жок дейм. Я вне конкуренции да, шучу. Тамаша. Демек байкалбай эле? Жок, болсун. Эмне жейм деп, тамак жебей эле жүрдүм. Соңку суроо болсун. Мына ушул Айдайдын жүрөгү бошпу, же болбосо кандай мырзаларды баалайсың балким? Чечкиндүү, өзүнүн оюн айта билген, ошо мен кайненем Каражандагы кайненемдин сөздөрү, ушинтип айткан да. Өзүнүн оюн айта билген, чечкиндүү, чыныгы эркектин мүнөзү болуш керек. Мен кылам, мен айтам деген да болуш керек да. Аялына жылуу, аябай жумшак мамиле кылыш керек. Анан мен билем десе да болбойт, анткени аял менен сырдаш керек, совет сураш керек, анан экөө чогуу бир ойго келиш керек деп ойлойм. Турмуш куруу оюңда барбы, же бул нерсеге баягы бир турмуш өткөргөндөн кийин эч шашпайсыңбы? Азырынча шашпайм. Ушул 1-2 жыл, может, андан да көбүрөөк болуп калышы мүмкүн. Азыр карьерага көп бургатам, баламды чоңойтуш керек, мен эне болуу дагы оор. Ага да көңүл буруш керек, туура воспитание бериш керек, анткени ушу кичинекей кезден бери баары башталат да. Ушу адам кандай чоңойсо, анын баары ушу кичинекей кезден бери башталат. Все вложено с детства деп айтат го. Вот, азырынча пока турмуш курбайм, 1-2 жыл точно курбайм. Жүрөгүм бошпу да. Бош деп да айта албайм, бош эмес деп да айта албайм. Бул суроо белгиси менен эле калсынбы? Ооба. Жакшы, эң негизгиси ден соолукта бол. Айдай, мына ушул үй бүлөң менен, өзүңдүн мына ушундай кичинекей балаң менен ар дайым кыргыз элинин кашында аман бол, бар бол. Ар дайым жакшы көрөбүз сени. Мына ушундай кыргыз тасмасында өзүңдүн атыңды чыгарып, ар дайым жакшы маанайларды тартуулап, бир кыргыз элинин эсинде калгандай образдарды аткарып жүрө бер. Ишиңе ийгилик каалайбыз. Чоң рахмат. Ардактуу замандаш, бул ЛТР подкаст болду. Кызматтар Жанна Усубалиева. Кайрадан көрүшкөнчө аман туруңуздар.